Асынан бүгінгі мейманы Қырғыз Республикасының жоғарғы кеңесінің мұрынғы төрағасы, жоғарғы кеңестің 3-ші және 5-ші шақырылыштарынан депутаты Ахматбек Келдібеков. Саламатсызбы, Ахматбек мырза, студиямызға қош келіпсіз. Рахмат, саламатсыздар ба, урматты Марал радиосының хабарчылары және оқушылар. Ахматбек мырза, азыр эмне менен алек болуп атасыз? Мен угуп калдым, учурда экс-президент Атамбаев баягы мурда бийлик капа кылган же бийликти капа кылган саясий күчтөр менен бирге иштөөнү сунуштап жатыптыр деген пикирлер да чыгып кетти. Мындай сунуш сизге болдубу? Биринчиден, бүгүнкү күнгө чейин өз иштерим менен алек, мен жеке ишкерлик менен алектенип атам жана башка айыл чарба ушул окшогон проектлер бар, ошон үстүн иштеп атам. И докторлукту жактоо боюнча бул жөнүндө да иш алып барып атам. Саясатта өзүбүздүн ата журт партиясынын иштерин алдыга жылдыруу менен алекмин. Экинчиден, жанкы сиз берген суроого кимге мындай сунуш түшкөнүн мен дагы средствам массовой информацияны угуп атам, бирок мага андай сунуш дагы же болбосо кандайдыр бир кыйытып кандайдыр бирөөнү айтканда укканым жок. Себеп дегенде андай сунушту мага моралдык жактан дагы бере албайт деп ойлойм. Алмазбек Атамбаев менен жүз көрүшпөгөнүмө 6 жылдан ашты деп бир ирет айтканыңызды эстеп отурам. Мына өлкөбүз алакандай эле, эгер буйрук болуп ал киши менен жолугушуп кала турган болсоңуз, ал кишиге эмне айтмакчысыз, кандай ой туюм менен жашап атасыз да? Мисалы, кек сактоо барбы же таарынычпы, мүмкүн жөн гана бейтааныш адамдай кабыл алат белеңиз. Эми мындай да, күчтүү адам кечиримдүү болот дейт. Ошон үчүн мына тарыхыбызда, Кыргызстан тарыхында кандай гана инсандар, кандай саясатчылар, кандай улуу инсандар өткөндө ушулардын басып өткөн жолун карап көрсө, көпчүлүгү мындай кечиримдүү болуп, и турмушта кечиримдүү болуу деген. Мен бул боюнча ачык айткан айткамын. Мага кыянаттык жасагандардын баардыгын мен пенде катары кечирдим, бирок Кудай алдында баары жооп берет деген мен ичим ич дүйнөмдөгү ушундай Кудайга койдум деген сөзүм бар. Бирок адамды ушунчалык чоң таарыныч көкүрөктө жашасам да кечире билүү жеңил болбосо керек. Эми конечно жеңил болбойт. Себеп дегенде жаңы сиз суроо бербедиңиз бе, эгерде Атамбаев менен кокус жолугуп калсаңыз эмне дейт элеңиз деп. Мен бир эле максатым көзүм менен түз карап ошол Атамбаевдин көзүн карагым келет да. Тике карап, көзүн карап анан бир эле суроо саламдашмак эмессиз. Бир эле суроо бергим келет. Эмне себептен мынчалык мага кыянаттылык кылдың деп. Ушундай мен гана суроо бергим келет. Себеп дегенде ошол мен суроо берерге жөн бар. Биздин ошол депутаттар менин анын ичинде ошол мезгилде, кыйын мезгилде парламентте жүргөндө ушул биздин менин жеке көрсөткөн мындай жакшылыгымды унутуп коюш, аны тебелеп тепсеп кыянаттык кылыш, андан кийин жөн эле кыянаттык кылбастан оозуна келген сөз менен каалаган жеринде сүйлөш. Бул мындай укукту эч ким берген эмес. Мен ошону гана сурагым келет. Албетте, учурунда сиз ал кишиге көп жакшылыкты кылгандыгыңызды, аны ал киши өзү дагы моюнга алгандыгын айтып калганын уккум эле да мен дагы. Анан негизи ушул Алмазбек Шашенович менен ортоңуздардагы мамилеге эмне болуп, кандайча жарака кетти деп ойлойсуз? Баягы мүмкүн ортодогу башка сиздин оппоненттер тарабынан ушул оюн уюштурулду деген дагы ойлор келеби кээде? Эми бизде Кыргызда ушундай да, Кыргызда саясатында бири бирибизди көрө албастык, бири бирибизди бутубуздан ылдый карап тартыш, же болбосо ушак таркатыш, же болбосо болбогон нерселер жазып алып анын үстүнө үстөк кошмок кылып алып барып жамандаш. Бул биздин кандайдыр бир акыркы жылдагы саясаттагы ушундай көрүнүш пайда болуп калды да. Эгерде саясатта болгондон кийин, чоң кызматта болгондон кийин бул ушак айкынды
сөзсіз түрде тақтош керек, же болмаса оқпаш керек та. Мен мысалы, мен өзім жетекші қатары, инсан қатары, маға дағы жетекші болып жүргенде ұшақтап келген адамдар болған, мен ошол ұшақтаған адамды, егер де ешбат, ташбатты ұшақтап атса, ешбаттың көзінше мен ташбатқа телефон шалдым, ол сені ұшақтап атады, мұны деп жамандап атады деп. Бұл өте тез көрініш, бұдан, конечно, айырылыш барып-барып айырылауыз деп жүрем. Ошондой эле нерсенин негизинде болду деп ойлойм. Анан кийин эми мындай карап көрсөңүз, акыркы 6-7 жылда куугунтукка дуушар болгондор бул саясатта орду бар, айтканга сөзү бар, иш билгилердин бардыгы куугунтукта болот. Буга чейинки ошол эле Атамбаев, Бекназаров, Исмаил Исаков ушул окшогон мурунку бийликтерде жүргөндө куугунтукта болгон, булар да кыйын инсандар болгон. Бирок ошонун бардыгын кийин өзү Атамбаев бийлик келгенде кайталаганы бул туура эместикти, ошол тарыхтан сабак албагандык деп эсептейм. Анан бүгүн айтылып атпайбы, мисалы Атамбаевдин учурунда бул жоопко тартылгандар коррупция менен күрөшкөн деп, мына бүгүн көрүнүп атат коррупция менен кандай күрөшкөнү. Себеп дегенде ошол бүгүнкү күндө камакта отургандар, камалып чыккандардын бардыгы, алардын үстүнө иш токулгандын бардыгы бүгүн кандай кыйын юрист болбосун, кандай кыйын эксперт болбосун, алардын алдында тастыктап ачык айкын чыгарып койсо болот. Мен өзүм ишим боюнча мисалы мен айтып келиптам, дагы айталам. Ошол мага күнөө койгондордун Саляновану баш кылып, жана башкаларын сотторду каш кылып, мен ачык элдин алдына чыгып, ар бир коюлган күнөө боюнча мисалы далилдеп бергенге кудуретим жетет, ошол кагаздар да жетет да. Ошол мезгилде түздөн түз бийлик тараптан, жетинчи этаптан звонить этип, моундай кылып камайсың, моундай кыласың деген бул ачык айкын эле нерсе. Бул бир гана Келдибек болгон эмес, бардык ошол куугунтукта бир гана саясий эмес, даже экономикалык маселелерде жана башкалык чарбалык маселелердин бардыгында ак үй эмне дейт деп туруп соттордун бардыгы ушинтип калган. Ак үй уруксат алып келгиле, же ошол жактан бир звонок болсун деп. Жакы Манас Арабаев деп айтылып жүрбөйбү? Соттордун оозунан чыккан эле сөз, ушул чалып койсун, кандай маселе болбосун ушундай адатка өтүп калган да. А ушундай кийлигишүүлөр сиз депутат болуп турганда эле күчүндө беле, же кийин баягы сиздин үстүңүздөн кылмыш иши козголгондон улам ушул көрүнүштү байкадыңызбы? Биз мен депутат болуп, биз төрага болуп, мен төрага болуп турганда парламентте ошол конституция жаңы кабыл алган парламенттик башкаруу, парламенттин укуктары мисалы өтө жогору, президенттикине караганда 2 эсе көп. Парламенттин укуктары, өкмөткө караганда 3 эсе көп. Парламенттик башкарууну биз көрсөтө алдык десе мен жаңылышпайм. Себеп дегенде ошол эле президент болобу, өкмөт болобу, бардыгы келип парламентке отчет берип, парламентке отчет берип, бул элдин алдында отчет берип болуп эсептелет да. Ошол жакпай калдыбы? Же биздин катуу мисалы жакындай экономикалык маселелер болобу, же кандайдыр бир келишимдер болобу, ушуга биз ачык айкын айтып президент мисалы парламентке келип отчет бере турганына чейин биз жетишип калдык эле. Ушунун баары жакпаса керек да. Себеп дегенде бүгүн айтып койсом болот, ошол мезгилде мени төрагалыктан алып атканда биз Атамбаев экөөбүз жолукканбыз. Жолукканда ал айтып калды, экөөбүз мындай жигитче анын кабинетинде сүйлөшкөнбүз. Сүйлөшкөндө айтты, экөөбүздөн эмне кетти кечирбей турган деген сөз болгон. Эч кандай мындай кечирбей турган сөз болгон жок. Кыргыз мамлекетинде бир эле президент болуш керек, ушул эле себеп деген сөзү мен азыркыга чейин эсимде. Мен айтканым ошондо, эми ан үчүн конституцияда кандай жазылса, Кудай ошондой иш алып барабыз. Парламенттин укуктары кандай болсо, ошонун негизинде иш алып барабыз деп. Эми бул тарых дагы көп нерсени тастыктайт. Айтыңызчы, мына өзүңүз белгилеп атасыз, ошол мага карата мындай саясий куугунтук болду депчи. Жогорку соттун чечимине ылайык сиз 10 миллион сом төлөп берип бошодуңуз да, анан бул өзүңүздүн күнөөлүү экендигиңизди сезүү болдубу, же болбосо баягы эркиндикке чыгуу эңсөөсүбү, же ошол учурдагы бийликтен кутулбасыңызды сезгенден улам ушундай кадамга бардыңызбы? Эми бул жерде мындай да, райондук сот мисалы ошол парламенттеги иштер боюнча 3 миллион мага айыппул салды. Бул дагы ошол сотту кыйнап
кыстап кыстап аткандагы аргасы кеткендеги чечим кабылган. Башка эпизодтордун бардыгын актады. Ал эми шаардык сотко келгенде, ошол шаардык сотко карай баштаганда соттор менен сүйлөшкөндө алардын айткан сөзү адвокаттарга эчтеке жок экен деди. Бирок ошол соттун төрайымы, фамилиясы азыр Бишкек шаарынын төрагасы болот соттун. Ошол фамилиясы эсимен чыгып кетпеди азыр. Өкүм чыгарардын алдында, өкүм чыккан кабинетке киргенден кийин 4 саат бизди күттүрүп, бирок ал өзүнүн служебный машинасына отуруп, жогорку сотко барып, акылдашып келип, өкүм чыгарганы, бул түздөн-түз мыйзам бузулук. Бул далилдер бар сизде. Бул далилдер бар. Ал эми жогорку сотко берилгенден кийин жогорку сот чечим чыгаргандан кийин аны сөзсүз түрдө туура чечимби, туура эмес чечимби аны аткарыш керек. Эгерде мен ошол 10 миллион сомду төлөбөсөм, булар мыйзам боюнча дагы мени жоопкерчиликке тартыш керек эле. Мен ойлойм, азыркы мына жаңы президент шайлангандан бери мыйзамдардын туура иштеши боюнча, соттун адилеттүү болушу боюнча иштер жүрүп атат. Мен азыр даярдап атам ошол иштердин бардыгын. Прокуратурага туура эмес иштердин козголгону, туура эмес өкүмдөрдүн чыкканы, ошол далилдерим келтирип, мен сөзсүз түрдө кайрылуу жасайбын. Себеп дегенде сиз айтып атасыз, ошол эгер төлөбөй койсоңуз, ал күнөңүздү моюнга албайт эле дегенде сөз кылып атпайсызбы? Аны мен аткарбай койсом, дагы мени камагыга буларда укук пайда болмок. Соттун чечими туурабы, туура эмеспи аны аткарууга ар бир жаран милдеттүү, бирок азыркы күндө ар бир адамдын, ошол мезгилде кыйналып жүргөн адамдардын үмүтү пайда болуп, сот бийлиги көз карандысыз адилеттүү болот деп көпчүлүгү бүгүн сотко кайрылып атат. Эркиндиктен тыш отурганда эмнени көбүрөөк ойлойт экенсиз? Эми ал жерде эң негизгиси бул да бир Алла Тааладан болгон сыноо болсо керек деп ойлойсуң. Экинчиден эң көп эле кыйналган сен бала чакаң, тууган уруктарың, жактоочу элиң кыйналганын сезесиң. Ошол мезгилде ким сага дос, ким жасалма дос, ким душман, ушунун баардыгын айырмалап калат экенсиң да. Себеп дегенде мен мына 50 жаш кызматта турганда баардык эле дос болуп 50 жаштан өттүм. Буга чейинки көпчүлүк достордун ким экени ачык айкын даана билип калат экенсиң. Бул дагы мен ушул 50 жашка келгиче ошолорду билип калганыма Кудайга миң мертебе ыраазы болом. Бирок эч кимге мен каалабайт элем. Бүгүн мисалы ошол жасалма иштер менен саясатчыларды отургузганда мен каалабайм. Себеп дегенде алардын да бала чакасы бар, тууган уругу бар. Эгерде күнөөсү болсо, күнөөсүн толук далилдеп жоопко тартса эч ким деле капа болбойт. Анан эптеп Атамбаевдин учурунда бир принцип бар эле, эптеп камаш керек, камап алгандан кийин анан көрө жатарбыз деген принципти жоготуш керек деп ойлойм да. Мына бүгүн саясий куугунтук менен соттолгондордун маселеси каралыш керек деген жагдай байма бай көтөрүлө баштады да. Өзгөчө ата мекендин лидери Текебаевдин бошотулушун каалагандар дагы көп болууда. Мына омбудсмен өзү чыкты, анан бир кездеги негизги сиздин оппонентиңиз катары бүгүн кандай ойдо отурасыз? Мен эми аны деле башында айтканмын, ошол саясий куугунтуктоо менен жасалма иш менен камоо бул туура эмес деп айтканмын. Бул Текебаев болобу, Ташматов болобу, Келдибеков болобу, башкасы болобу, андай кылган туура эмес. Мен бул жарандык менин ички дүйнөмдөгү сөз. Себеп дегенде ошол мезгилде мына Талгарбековдордун, Садыр Жапаровдун, Кадыровдордун, тиги Жалабат Бектур Асанов жана башкалардын сүйлөшүп койду телефондон, ушуну талкуулаш деп камаганы бул өтө туура эмес, өтө туура эмес. Ал эми ошого мисалы бүгүнкү күндө Салянованы жоопко тартып атканда Роза Исаковна айтып атат, ошол акыйкатчы бүгүн сүйлөп атат. Мен ошол мезгилде айткам, моундай заказдар, жасалба иш токуп камаганды ошол мезгилде эгерде
Озна сугуюп албай, ошол эле акыйкатчы болобу, ошол эле экс-президент болобу, жана башка саясатчылар катуу талдап айтып чыкканда мындай болбойт эле. Бизге тийбейт экен деп туруп унчукпай отурушту. Ташиев камалып атканда, мен камалып атканда, Түлеев камалып атканда, ата журттун 16 депутатын иш козгогондо озна сугуйганда саясатчылар отурган. А көпчүлүгү ушул эле адат менен келип, өздөрү кайра колго түшүп, торго түшүп атат да. Мен бүгүн дагы кайталайм. Биз келечекте саясий куугунтук менен кайталанбасын дей турган болсок, мыйзамдарды оңдоп, ушунун бардыгына жалпы элдик, жалпы саясатчылар, бийлик чогуу болуп, мындайды экинчи кайталангыс кылып тамырын кесишибиз керек. Ахмат Бек Мырза, мына сиздин дагы бир жакын санаалаштарыңыз саясатчы Садыр Жапаров боюнча сурагым келип атат. Ал киши камакка алынганда ошол эле сиздин үнүңүздү, Камчыбек Ташиевдин үнүн да ачуу үнүн каным жок. Мүмкүн мен жаңылышып жатармын, аны оңдоп коюңуз эгер жаңылышсам. Же бул сиздин бир саясий тактика ушундай беле? Жок, биз ачуу үнүбүздү айтканбыз. Камчыбек Кыдыршаевич сотко чейин барып келген. Эми ошол эгерде мунун күнөөсү болсо, суракка келе жаткан, өз ыктыяры менен келе жаткан адамды алып барып камап коюш бул мыйзамсыз. Мыйзамсыз. Анан мисалы ошол Ысык Көлдөгү болгон окуя боюнча айтып атпайбы? Каптагаев өзү айтып атпайбы? Өзү актап бер деп айтып атат. Бирок ага да карашкан жок да. Бул саясий куугунтук деп мен эсептейм. Суракка келгенден кийин, өз ыктыяры менен келгенден кийин ал андай деле өтө мындай мамлекетти басып алам деген статьяны койгон менен ошол потерпевший катары ошол мезгилдин губернатору айтып атат, Садыр Жапаровдун тиешеси жок эле деп. Муну актаганда тактаганда жок, мурунку бийликтин күчү менен жаңкы Талгарбековдорду жана башкаларды камагандай эле камап өкүм чыгарып атат. Улантабыз сиз угуп жаткан кече бүгүн эртең программасы. Биздин студиянын мейманы Жогорку Кеңештин 3-чү жана 5-чү чакырылыштарынын депутаты, Жогорку Кеңештин мурунку төрагасы Ахматбек Келдибеков. Ахматбек мырза, эми мына ата журт саясий партиясын түптөөгө чоң салым кошкондордун бири Камчыбек Ташиев, КСДПнын талапкери Сооронбай Жээнбековду колдой тургандыгын айтып, шайлоодо ал кишини үгүттөп жүрдү да. Анан кезегинде КСДП менен ушу кайнаса каны кошулбаган ата журттун бир лидерлеринин бири барандуу саясатчы Ташиевдин мындай башкага өтүп кетиши, башка саясатчыны колдоп кетишин кандай кабыл алдыңыздар? Эми бул жерден Камчыбек Кыдыршаевич Ташиев КСДПК партиясын колдогон жок. Бул жерден президенттикке талапкер Жээнбеков Сооронбай Шарипович'тин жеке инсан катары, саясатчы катары ошол талапкерди колдоп чыкты. Ал ачык айкын айтты, биздин ата журт партиябыз КСДПК партиясын эмес, Жээнбеков Сооронбай Шарипович'ти колдойбуз деп. Биз ошондой чечим кабыл алганбыз, колдоо көрсөттүк. Бүгүн ошол колдогон мына туура чыгып атат. Себеп дегенде бүгүнкү ачык айкын акыйкаттуу болу, ошол партиядан чыктым деп партиядын кээ бир кылык иштерин, жаман иштерин жашырбай бүгүн ачыкка чыгарып, мен жалпы кыргыз элинин бүт партиянын жалпы кыргыз мамлекеттин атасы болуп шайландым, ошого ата болуп иштешим керек деген принциби эң туура болуп атат да. Ошол мезгилде шайлоо учурунда ушул сөздөр айтылган. Себеп дегенде бүгүн ошол КСДПК партиядан чыктым, ошону гана колдошум керек, ушуга гана таянышым керек деген ал конституцияда жок, ал туура эмес. Мурунку президент ушундай принцип менен бүт бардыгын КСДПК кылган. Бирок тилекке каршы өзүңүздөр көрүп атасыз, КСДПК партиянын ичинин көпчүлүгү дээрлик 70% жогоркусу бүгүнкү күндөгү ошол Жээнбеков Сооронбай Шариповичтин аны президент катары аны кылып аткан ишин колдоп, мурунку президенттин канчалык Атамбаевдин бут тосконуна карабай ушуну колдоп атат. Бул кыргыз мамлекетине жакшы нерсе деп эсептейм. Буга чейин саясатчылар Ташиев, Мадумаров, Төрөбаев менен биригип анан жаңы партия түзөрүңүздөрдү дагы шайлоонун алдында айтып жүрүштү эле да. Бирок
президенттік шайлуға аз қалғанда аргемесе арғайсы жол менен кетті. Демек, байғыз күшті саясатшы лидерлерден башынын бірікпей тұрғанын, бұл екі қошқордың башы бір қазанда қайнамайды деген түшінік менен қараса болуы? Ем мұндай да... амбициялар жеңіп кетті. Ошол мезгілде қысқа уақытын ішінде біз мұндай біріктік, бірақ ошол қысқа уақытын ішінде қандай ғана артурды мұндай теченлер пайда болды, оқиялар пайда болды, ошол шарттар пайда болды. Бірақ, конечно, ошол жерде мысалы мен дағы өзімін кандидаттым қоям деп мен Сент-Рисбургқа маған жол берген жоқ. Алеми башка кандидаттардын, Мадумаровдун, Төрөбаевдин коем деп чыккандары бул жерде баякы жеке көз караштардын аягына чейин дал келишпей калганын бүгүн моюнга алышыбыз керек да. Себептен да ар бири мен кыйын амбиция жеңди. Амбиция эми муну чындыгын айтыш керек. Амбиция болду. Бирок чуркаган алат буйруган, чуркаган калат буйруган алат деп мына мүмкүн ошодун бардыгы жакшылыкка тыр. Азыр эле ошол лидерлер менен мамилеңиздер кандай? Ошол эле Мадумаров мырза, Төрөбаев мырзалар менен да жакшы, жакшы адамгерчиликтүү ага ини саясатчы катары мамилелери. Бирок саясатта көз караштар дал келеби же азыр же андай эмеспи? Эми саясатта бардыгыбыздын эле бир эле акыркы жылдардагы мыйзамсыздык, адилетсиздиктин негизинде биз адилеттүүлүктү, мыйзамдуулукту, ушул ачык саясат жүрүшүн мамлекетте экономиканын өсүшүн бардыгыбыз эле тилек кылып программабызда айтканбыз. Бүгүн ошол адилеттүүлүк менен ачыктык жаңы шайланган президент тарабынан жүргүзүлүп аткандан кийин биз көз карашыбыз дал келип, ошон үчүн биз көпчүлүк саясий форумда болобу жана башка жерлерде мындай колдоо көрсөтүп атканыбыз бул жалпы элге керектүү нерсе. Эмне себептен жаңы шайланган президент жаңкы коопсуздук кеңешинде ошол күч органдарында болгон кемчилдикти айтса жалпы эл колдоп кетти. Бул деген сөз бүгүн жалпы 100% элдин ошол сот системасына жана башка күч органдарына болгон нааразычылыгы чегине жетип калган учур болчу. Өзүңүз президент болом деген жакшы изги тилегиңиз бар эле, бирок ал ишке ашканы жок. Өкүнбөйсүз азыр? Эч качан кеч эмеспи? Эч качан өкүнбөйм. Себеп дегенде ар нерсенин өзүнүн учуру болот. Плох тот солдат, который не мечтает быть генералом дегендей, ар бир адамдын өзүндө жүрөгүндө каалаган ой пикири болуш керек. Мен андан өкүнбөйм. Ал ой пикирим, ал тилегим ар дайым мени менен чогу. Кудай буйруса болот, буйрубаса элге кызмат. Не обязательно бир мамлекеттик кызматта жөн деле жүрүп элге кызмат кылса болот. Азыр баягы жогорку кеңештин парламенттин ушунчалык деңгээли төмөн парламент деги эле Кыргызстандын тарыхында болгон эмес деп бир кайсы бир форумда айтканыңызды уктум эле. Мунун жөөсү эмнеде? Өзүңүз парламентте отурбай калган үчүнбү? Же болбосо чыны менен эле алардын ар биринин мындай талдап көрүп ушул жыйынтыкка келдиңизби? Эми өткөн бийлик учурундагы парламенттин кайсы гана маселе болбосун бир колдон колдоп же талкуу жүргүзбөй ушуну алып барып атканы бул ачык далил. Бул бир гана менин саясатчы катары берген баа эмес, бул жалпы элдин берген баасы. Бүгүн эми парламентте эл талап кылып аткан, эл күтүп аткан ой пикирлер айтылып атканы бул парламент уже көпчүлүгүнө жага баштады. Туурабы? Парламент бул именно ошондой орган, чындык талкуу, элдин ой пикирин жеткирүү. Мисалы мына кечээки тест боюнча эле айтсак, тест боюнча талдоо жүргүзүп атат, көп чындык ачык айтылып атат да. Мына менин колумда конституция турат. Бул конституцияда президенттин полномочиясын карап көрсөңүздөр, президенттин полномочиясында бир дагы экономика же жана тышкы саясат менен алектенгенге бир дагы статья жок. Президенттик аппараттын бөлүм башчылары кол коюп экономикалык жана тышкы саясат боюнча кат жөнөтүп атпайбы? Моундай служебный записка кылып мына экөө кол коюпчу. Андай полномочия
Бұл президенттің аппаратында дағы, өзінде да анда полномочия жоқ. Бірақ ұшуға қарабастан, ұшыл қол қойған нәрсеге президенттің, мысалы, конституция бойынша, түзден түз экономикалық жана тышқы саясат бойынша өкіметтің ішіне келгішкенге ешқандай құқық жоқ. Андай укук жок. Бирок ошого карабастан мына менин колумда турат президенттин Атамбаевдин энергетика министри Артыкбаевка, каржы министри Лавровага, электростанция Авазовка прошу организовать дальнейшую работу, согласен деп, Абдулдаеву всячески максимально ушуга жардам берди. Мунун бардыгы эми премьер-министр деген барда, себеп дегенде премьер-министрдин өкмөттүн полномочиясында ачык айкын жазылып турат. Өкмөт обеспечивает проведение финансовой, ценовой, тарифтык, инвестиционной и налоговой политики деп турат. Обеспечивает исполнение конституции и законов. Ошондой эле ушул жерде разрабатывает и реализует общегосударственные программы экономического, социально, научно-технического, культурного обеспечивает остальные внешнеэкономические деятельности. И бул эгер де ошол мезгилде премьер-министр Жантөрө Сатыбалды болгондо ал кийлигишпей кандай гана өзүнүн отделин кат жазса, кандай гана анализ жазып берсе премьердин атына жазып коюш керек. Моундай информация, маалымат бар. Конституциянын негизинде, мыйзам негизинде сиздин полномочияңыз. Ушуну карап көрүңүз десе болмок. Ал жерде премьер-министрди жолго таштап коюп эле бул деген сөз ошол мезгилде министрлердин бардыгы конституцияны тебелеп, мыйзам тебелеп премьер-министрге баш ийбей, түздөн түз президентке чуркап калган учур болгон да. А сиз ошол кезде жогорку кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаты эмес белеңиз? Ооба. Мен эми жогорку кеңештин чакырылышы болуп, 13-чү жылы, эсиңизде болсо, 20-чы ноябрда мени камакка алган. Мисалы, бул боюнча мен өзү каршы чыкканмын. Кыргыз газ боюнча да каршы чыкканмын. Себеп дегенде социалдык фонддогу үлүштү мыйзам менен алыш керек эле, аны түздөн түз сатып жиберди. Мен ошол мезгилде да Газпромго сатыш керек, же болбосо газ чыгарган бир мамлекет менен биз совместно түзүшүбүз керек, себеп дегенде газ бизден чыкпайт. Ага мен каршы эмесмин. Бирок 100% сатып койгонго мен каршы чыккам. Себеп дегенде мамлекеттүүлүктүн түздөн түз булактары болуп эсептелген ошол инфраструктура, связь, почта, телевидение, газ ушулардын бардыгы мамлекеттүүлүктүн өзөгүн түзгөн нерсе. Мына мисалы мен ошол мезгилдеги комитеттин камалганга чейинчи комитеттин төрагасы болуп турганда биздин комитеттин чечими турат. Бул жерде 9 сентябрда 2013 жылы. Ушул жерде биз 3 сунуш киргизгенбиз. Биринчи сунушубуз, эки сунушубуз биздики кабыл алынат да, эң негизги сунуш Гонконгский международный арбитраж деп турган. Биз ага каршы чыкканбыз. Гонконгский эмес, любой башка мамлекеттеги международный арбитраж суд по договоренности сторон деп жазганбыз. Муну кабыл алган жок. Эгер де ушуну кабыл алганда бүгүнкү күндө эгер де ошол TBI компаниясы менен Кытайдын Эксимбанк менен талаштар чыкканда биз калаган дүйнөлүк международный арбитраж судка кайрылсак, ушунун бардыгы бүгүнкүдөй жаңжал чыкмак эмес. Бул деген сөз ошол мезгилде ушуну кабыл алган эмес, ошол эле каржы министри кол коюп атканда же болбосо түздөн түз аппарат президент ушул ишти алып барып атканда кытайлыктар менен сүйлөшүп ошону кабыл алып койгондо мынчалык болгон эме болбогон эмес. Азыр эми ушул иштердин бардыгына Бишкек жылуулук электр борборун модернизациялоо ишине мурунку президент Атамбаевди күнөөлөйсүзбү? Жок, мен күнөөлөгөндө мындай да, эми күнөөлүү жоопкерчилик ким тарапта деген ой? Күнөөлүү, күнөөлүү эмес деп туруп, мен айырмачылыгым Атамбаевдан айырмачылыгым соттун чечими гана менен айта алат. Мурунку президент Атамбаев, Салянова соттун чечими жок, бизди саясий куугунтукта алгандардын камагандан баштап күнөөлүү булар жеп алган деп туруп айтып чыкканда ал боюнча эч ким эми мындай да өкмөт инвестицияны тартып келиш керек. Макул президент дагы жогорку кеңеш дагы ошого жардам берсин, жогорку кеңеш ратификация кылсын, себеп дегенде инвестицияны алып келиш керек. Инвестицияны алып келгенден кийин аны реализация кылган проектни өзүнчө комитеттер түзүш керек. Бул жерде түзүлгөн эмес. Анан кийин анын туура аткарылышы, ошол акчанын туура өздөштүрүлүшү, анын эффективдүүлүгү
Бұл башқа мәселе. Бүгін ошол эффектив түйлігін, ошоны тура пайдаланған кімдер допускат еткен, ошолар жоғып еріш керек. Ал еме Қытай тараптан болса, Қытай тарап менен переговор жүргізу атқанда, мүмкін қайсы бункуттар еске алынбай қалды. Жол болса, емне себептен, өкіметтің премьер-министрден, ошол мезгілде депутаттардан ұшыны сұрасы олады. Емне себептен алынмады. Ал жөнді себеп болса, ан еске алыш керек. Ал еме ошол кредитті кімдер түзден түз контролды васпойт етті, ұшының бардығын терең тастық алыш керек. Да? Бүгін айтылып отады. Мысалы, саяси қуғындық болып отады. Бұл саяси нерсе, мұрынқы, мысалы, менделе эксперт қатар есептеп жүрдің. Датқа кемін бойынша. Түндік-түштік жолы бойынша. Датқа кемін бүткен проект. Бүт дүйіне жүзіндегі зымдардың, столбаның, подстанциялың сеналарын алдым. Аларды ұшыншалық көп қымбат қылып қошып келгенде да, бізге кеткен ақшаның қаржысы 50%-на жетпей атады. Бұл мен өз алдыңызша иликтөө жасап атқан екенсіз қазір. Эксперті көз қарашты. Ахматбек Мырза, мына өзіңіз дағы программаның башында учкай белгілеп өттіңіз, азыр илими иш менен алек болуп атам депчи. Аз гана адам жактоого катышып, анан өткөрбөй коюп тур, өзү жазбаптыр деген сыяктуу сөздөр массалык маалымат каражаттарына таркап кетти да. Негизи докторлук диссертацияңызды коргоого ошо кийин баягы саясаттан бир аз убакыт болгондо кириштиңизби же бул чыны менен эле мындай көптөн берки жасап аткан эмгегиңиз беле? Эми докторлук эмгегимди жазып атканым 2008 жылдан бери жазып атам да. Себеп дегенде 2008 жылы мен кандидаттыкты ЗАШ-та кылгам, аны дагы 7-8 жыл жазганмын. Мына канча өзүңүз карасаңыз бир 10 жылга жакын срок болду да. Бирок ошол де-факто газетасына жарыяланган боюнча бүгүнкү күндө де-факто газетасы менден кечирим сурап, официалдык түрдө кечирим сурашты. Жакшы суроо бердиңиз. Тактоо эмес, ошол статьяны мен фамилиясын азыр өзүм менен албаппын, себептен жакын аралыкта пресс-конференция берем деп. Ушул КГБда иштеген Молдалиев фамилиясы эсим тактоо ретинде. Ошол сотрудник, ушул именно прессалар менен иштеген сотрудниктин жазып алып барып бергени, менде записта бар да, ушул айтканы боюнча. Барып жазып берип ушуну чыгарасың деп чыгартканы боюнча. Ошол эле жерден ошол СМБ-дан кийин адвокат кылып жөнөттүм деп бирөөсүн жөнөттү эле. Ал жигитти мен сразу билгемин. Сен адвокат эмессиң, сен какой-то бир нештаттын сотрудниксиң деп. Кече мисалы Казакстандан келген журналисттин үйүндө тинтүү кылып атпады. Ошол жерде понитой катары ошол бага адвокат катары ошол СМБ-дан келген, де-фактан келген жигит ошол СМБ-чылыктар менен чогуу жүрөт да. Бул деген сөз ошол СМБ-нын элдин налогун эсебинен жашап жатып, жалган нерсени таркатып жазгандын бардыгы бул туура эмес деп айтам. Себеп дегенде мен докторлукту ошол институттун ректору келди, менин баягы консультантым келди жетекчим катар. Ушулардын бардыгы сотто териштирип, кечирим сурап, мунун бардыгы жалган экенин. Себеп дегенде мен экономика илимдери боюнча жаздым да докторлукту 10 жылдан бери. Бул жөн эле бирөөдөн көчүрүп алып же жаз. Ал алдын алуу заштага дагы бара элекпиз. Болгону кафедранын, эки кафедранын кошмо жыйынында биз талкууга алганбыз. Ар биринин өзүнүн темасы болот. Ошол тема боюнча талкуу жүргөндө, анан ошолордун бардыгынын көрсөтпөстөн кийин кечирим сурап, бүгүн соттун чечими аягына чейин бүтө элек. Бул демек бир чети сиздин оюңуз боюнча каралоо катары жазылган экен да. Сиз кайсы бир форумда дагы ушул боюнча айтканыңызды укканым бар. Мисалы, эгерде мени түздөн түз каралоо жүрүп жатса, анда жакында парламент тарап шайлоо башталат экен депчи. Демек сиз өзүңүздү бир топ мен деген саясатчыларга жана саясий партияларга курч атаандаш катары көрөт деп түшүнсөк болобу? Мен эми аны эл айтыш керек, мен өзүм өзүм баа бере албайм. Өзүн өзү мактагандан өлгөнчө каш деген сөз бар. Каралоонун ушул мамлекеттик структурада отуруп ошол жактан кетип атканы, мурунку жетекчиси мисалы ал өмүр бою прессада иштеп жүргөн Сегизбаевдин ушуну уюштуруп ошондой дел түзүп капитан
подполковник, майорлар ошону жазып газетага берип атып, кандайдыр бир саясатчыны кароолосу бул кудайга сыйбаган нерсе. Бирок алар жоопкерчилик тартылыш керек. Бул боюнча мен ачык катты президенттин атына дагы жөнөтөм. Себептен ошол жигиттин фамилиясы, ээлеген кызматы жана башка материалдар менде бар. Мен официалдуу түрдө СМБнын төрагасына жана президенттин атына жөнөтөм. Себептегенде мындайды азырынан тамырынан кыркыш керек. Эртең башка саясатчыны же болбосо сиз журналист катары сизди жамандап чыкпайт деген эч кандай неме жок. Атажурт партиясынын тең төрагасысыз. Мына парламенттик шайлоо жакындап калды, 2 жылга жетпеген убакыт калды. Ушул эле партия аркылуу парламентке келүү максатыңыз барбы? Дегеним, бул партия мурдагыдай ушундай күчтүү топтой алабы? Азыр кадыр баркы канчалык? Кадыр баркы канчалык экенин шайлоого катышса эл басым берет. Бирок эми анализ дайыма болуш керек да саясатчыларда. Мисалы биз акыркы мына Камчыбек Кыдыршаевич Ташиев экөөбүз ушу партияны жандандырып иштегенден бери, мына 2 жылдан бери ошол Жалал Абаддагы шаардык шайлоого катыштык. Бүгүн шаардык шайлоонун гор кеңештин төрагасы бизден. Ошондой эле Таш Көмүргө катыштык. Ал жерде дагы мындай өзүбүзгө татыктуу мандат алдык десем болот. Ошондой эле мына кече Токтоолго катыштык. Токтоол шаарына. Биз катышкан жерде элдин арты болбой же башы болбой ортодо өзүбүздүн мандаттарды алып атабыз. Бул элдин бизге берген ишеними деп эсептейм. Ал эми келечекте шайлоого биз даярдыктарды көрүп атабыз. Бирок келечекте бүгүнкү саясий конъюнктура өзгөрүп атат. Саясий конъюнктура өзгөрүп атат. Ошого саясий конъюнктурага карап, саясий ситуацияга карап, биз мүмкүн кээ бир партиялар бизге кошулаттыр. Кээ бир саясатчылар менен кошулабыз. Биз бүгүнкүндө баягы бийликке жаңы шайланган президентке оппозиция болбой, аны колдоп атабыз. Себеп дегенде колдоого татыктуу иштер жүрүп атканда биз колдоп атабыз. Ошон үчүн ошого карап да биздин өзүбүздүн программа өзгөрүшү мүмкүн. Бирок келечекте биз. Бирок ушул эле партиянын курамында барат экенсиз. Ушул партия, Кудай буйруса, бүгүн ушул партиянын курамы деп атабыз. Ал эми келечекте ар түрдүү ситуациялар болушу мүмкүн. Сиз азыр башында сураганымда бир аз майда чүйдө ишкерлик менен алектенип атам деп айттыңыз да, Кыргызстанда эң бай адамдардын катарын толуктаган ондукта сиздин ысымыңызды да кошуп жүрүшөт да. Ишкерчиликти кийин азыр баягы башыңызга иш түшкөндөн кийин баштап кеттиңизби же башында эле мамлекеттик кызматта иштеп атып эле анан үй бүлөңүз ишкерчилик менен алектенчү эле? Мен илгертен бери ишкерлик менен алектенем. Мисалы мен сразу эле министрликке келип иштеп калган эмесмин. Академия наукта иштедим 3 жылдай. Ошол мезгилде да ишкерлик менен аракетченч элем. Себеби ал мезгилдеги айлык 85-95 рубль алчу элек. Квартираны снимать эткенибиз ал 150-200 рублга чейин айына көтөрүлчү. Андан кийин каржы министринде иштедим. Жөнөкөй специалисттен 10 жылда мен министрдин орун басарына чейин жеттим. Андан кийин Сосфондто иштедим. Сосфондтон кийин депутат болгондон кийин мен 1 жыл иш жок жүрдүм. Анда да мындай ишкерлик менен аракет кылдым. Эми бийликте иштегендин бир жакшы пайдасы көптөгөн чет элдик дос ашырасың, инвесторлор менен таанышасың жана башка, анын баардыгы түрткү берет. Бул биринчиден. Экинчиден баягы ар бир адамдын ошондой эле тизмеге кирип байышын мен каалайт элем. Бирок менин байлыгым деп канча жалган нерсени көрсөтүштү, бирок ошол байлыгымы сот процессинде же болбосо бирөөдөн бир уурдап албаганымы, бирөө мамлекеттен бир тыйын албаганым эч ким мага күнөө дагы койгон жок, айткан дагы жок. Мунун баардыгы кара пиар. Себеп дегенде 10 жылдык мен декларациямы алып 1 жылдык катары көрсөткөн, мен бүгүнгө чейин айтам, ошол мезгилде сотто дагы айткам. Эгерде менин мойнума бир тыйынды койсоңуздар, жоопко тартыңыздар ушул бүгүнкү күндө сот жүрүп аткан деп. Бир тыйын эч кандай, эч бир адам же менин жанымдагы кызматкерлерим же менин жолдошторум ошол мезгилде мамлекеттик ишканада иштегендерим салык системасында, Сосфондто, жогорку кеңеште бир тыйынды эч ким жеген эмес. Эч ким жеген эмес. Бул жалпы депутаттар кабыл алганды, жалгыз мени жоопко тартканы бул
өтеле мыйзам бузуучулукта себеп дегенде депутат кылган иши, сүйлөгөн сөзү добуш берген үчүн ал жооп бербейт. Андай болсо ошо 89 кнопканы за деп баскан депутаттарды жокко тартыш керек эле да. Бул деген сөз ошол мезгилдеги түздөн түз бийликтин Атамбаевдин түздөн түз камаш керек деген буйругун негизинде болгон нерсе. Сиз соңку учурда журналисттердин жазганына, алардын аракетине мындай сын пикир, көз караш менен карап жүргөнүңүздү байкалатам. Сурайын дегеним, кийинчерээк баягы Нур ТВ-ны сиздин атыңыз менен байланыштырып жүрүшөт. Демек бул сизге тиешелүүбү? Эми ал жерде юридикалык документтер бар. Мага байланыш деп көп нерсени айтышат. Анын бардыгына өзү юридикалык, бирок ошол Нур ТВ-ны түзгөндө ошо кандайдыр бир келечекте күчтүү бир телерадио компания болушунда каржылык колдоо көрсөткөнүз. Менин кичинекей болсо да салым бар. Деме каржылык колдооңуз бар, э? Бардыгы эле каржынын негизинде боло бербеш керек да. Макул, анда жоопсуз калтыралы. Айтыңызчы, азыр болсо мына бийлик жаңыланды, бирок бүгүнкү күндө бийликтикидин колуна кол, бутуна бут болуп берип иштешибиз керек деп атабыз. Анда саясатчылар эмне аракетти жүргүзүшү керек? Биз мисалы мен өзүм экономист катары, финансист катары, инженер катары, мен ошол колуман келишинче прессадан болобу, катыр иретинде болобу, же кандайдыр бир реформаны жүргүзүү боюнча өзүм программам болобу, ошол боюнча жардам беришим керек. Ошону мен туура түшүндүрүп, туура жете турган жерине жеткизип, жөнөкөй эле мына экономист, финансист, дагы юрист болуп калдым да, мен өзү юридический диплом бар эле, ошол боюнча жарандарга жардам берүү, проекттерди ишке ашыруу. Мисалы мен 2-3 жылдан бери айыл чарбасы, мал чарбасы, айыл чарбасы менен алектенип атам. Себеп дегенде баягы айыл жеринде, тоо жеринде өткөндөн кийин бул менин канымда болуп калса керек. Чарбачылык кылып атасыз. Чарбачылыкты. Ал өзүнүн результатын берип атат. Жакшыбы, жаманбы, бир 30га жакын адам ошол жерден айлык алып, бала чакасын багып атат да. Ушул окшо баары бирибиз аракет кыла берсек эле мамлекет чыгып кетет. Бирок мамлекетте мына өкмөттө реформаны жүргүзүш керек. Себеп дегенде бизде ашыкча көп министрлик жана службалар бар. Булардын баарын кыскартып, биз азайтышыбыз керек. Мына кече Малайзиянын мурдагы реформатор премьер-министр кайра жеңишке жетпеди. 92 жашта. 92 жашта. Бирок 92 жашта болсо да бүгүнкү жасап аткан реформасы 10 негизги министрликти калтырып атат. Эми Малайзия бизге караганда чоң мамлекет, туурабы? Биз дагы мисалы бизде госслужбада 200 миңден 400 миңге чейин адамдар иштейт экен. Эми аларды мугалим, врачтарды алып салганда 200 миңге чейин иштеген госслужбадагы кыскартышыбыз керек. Министрликтерди кыскартышыбыз керек. Ишкерлерге канчалык аз мындай министрлик же болбосо кандай бир текшерүүчү органдар болсо, алар тезирээк өнүгөт. Тезирээк өнүгөт. Ошон үчүн бүгүнкү баштап аткан бийликтин мына кадамдары ушуга мындай үмүт жаратып атат да. Азыр өкмөткө сизди кызматка чакырса барат белеңиз? Эми баягы элге кызмат кылуу үчүн өзүң колуңан келген ишти кылыш керек. Эптеп эле өкмөткө барып мага бир кызматты берсе ушуга иштеп берем эмес. Эгерде менин колуман мисалы ошол эле кандайдыр бир завод болсун, мисалы кандайдыр бир айыл чарба кооператив болсун, мен колуман келген нерсе болсо, конечно, мен жардам бергенге даярмын. Ал эми мага кызмат берсин, мен бийликти колдоп атам деген принциптен мен алысмын. Мен бийликти ушул жаңылануу, адилеттүүлүктү орнотуу, мамлекетти өсүшүнө эл менен жакын болуп жасап аткан кадам үчүн колдоп, мындай иштебесем да жардам бергенге мен дайым даярмын. Оор учурларды башыңыздан өткөрдүңүз, анан адамдык, жигиттик сапаттарды жоготпой сактап калууга болот бекен? Эми жигиттик сапатты сактап калуу бул өтө оор, кыйын, жоопкерчиликтүү нерсе да. Аны ар бири сактап кала албайт.
сіз деле тұрмышта көріп атсаңыз керек саясат. Мен ойлайым, мен өзімін ошол жігіттік сапатымы, адамгершілігіме шындықтан тайманбасымы сақтап қалдым деп есепті айылам. Себеп дегенде, қандай ғана қысымдар болған емес, қандай ғана нерселер жасашқан жоқ, бірақ мен адам бойынша өзімі сақтап қалдым деп есепті. Ошон үшін бүгін күнде ошол саясатты қуғынтықта башына ор қадамдар, малдар түшіп отқан саясатшылардың бардығына мен чыныгы ошону көргөн адам катары мен ар дайым мага жагабы, мага жакпайбы, менин душманымбы же досумбу мен колдо көрсөткөнгө даяр. Аларды кечирүүгө да даярсыз. Мен кечиргем, бирок Кудай кечирсин. Рахмат, бүгүн биздин студиябызга келип куруп берген маегиңиз үчүн ыраазычылык билдирем. Рахмат, ишиңиздерде ийгилик. Рахмат сизге. Бүгүнкү студиябыздын мейманы Жогорку Кеңештин 3-чү жана 5-чү чакырылышынын депутаты, Жогорку Кеңештин мурунку төрагасы Ахматбек Келдибеков болду. Кече, бүгүн, эртең программасын жыйынтыктайбыз, кайрадан эфирден жолукканча аман болуңуздар. Ишиңиздер. Эгер сиз саясатты тандасаңыз, анда жашооңузду өзгөртүүгө даяр болуңуз. Жеке позицияга бекем туруп, кадыр баркты сактоого болобу? Саясатчылардын кырдаалга жараша ою кандай өзгөрүүдө? Бүгүнкү саясаттын талуулуу маселелери тууралуу саясатчылар менен ачык маек. Кече, бүгүн, эртең программасында. Ар жуманын дүйшөмбү күндөрү саат 17:00 Марал радиосунун толкунунда.